Ассаламу алейкум, рахматуллахи баракатух. Мына атайын Кемпир-Абад суу сактагычына жолдон буруп, өзүм бул проблеманы кандай көргөнүмү түшүндүрүп берейин деп атам. Анткени эл менден да суранып атат. Өз пикириңизди айтыңыз деп. Мен айтып эле жүргөн пикиримди. Мына азыр дагы бир жолу укпагандарга, анан мен айтып жүргөндө өтө эле жаш болгондорго, алар билбей калгандарга кайра айтып берейин. 1994-жылы кош палаталуу Жогорку Кеңештин биринчи чакырылышына шайлоо жүрүп атканда, ушу Кара Суу районуна Өзгөн районунан үч айыл өкмөттү кошуп берген. Анын ичинде Кара Таш, Куршап жана Кызыл Октябрь. Жана ушу эл менен жолугуп жүргөнүмдө, ушу Кызыл Октябрдан, анан Куршаптан шайлоочуларым айтып калды: биздин ата бабаларыбыздын жери ушу суу сактагычтын астына калган, эч болбосо бизге компенсация төлөнүп берилген жок. Ошо сизге депутатка наказ катарында ошол кездеги Кыргызстандын жетекчиси Турдакун Усубалиев менен териштирүү жүргүзүп, ушу компенсация жөнүндө сүйлөшүп бериңиз деп кайрылышкан эле. Ошондо Кемпир Абад суу сактагычтын тарыхына атайын көңүл буруп изилдесем, 60-жылдары Өзбекстандын жетекчилиги, анда Өзбекстан, Өзбек ССРдин компартиянын биринчи катчысы Шараф Рашидов эле, ошол жана Жогорку Кеңеши Кыргызстанга кайрылган экен. Кыргызстанда ал мезгилде компартиянын биринчи секретары Турдакун Усубалиев эле. Ошондо Москванын ортомчулугу менен Кыргызстандын жетекчилиги макулдугун берип, анан Өзбекстан өзүнө милдеттеме алып, силер жер берсеңер, силердин пахта талаңар да сугарылат, мындан тышкары дагы гидро объекттерди куруп беребиз дептир, эми ирригациялык системаларды, анын ичинде дагы бир каналды. Азыр силерге, ким билбесе, айтып берейин: Кемпир Абадтан эки канал чыгат, бул Шарихан Сай жана Сабай. Мен балалык кезим ушул эки каналдын жээгинде өткөн, анткени биз сууга түшкөнү, чөмүлгөнү, чаап атканы ушу каналдарга барчу элек. Шарихан Сай Кара Суу шаарды аралап өтөт, Сабай каналы ушул Жаңы Арык айыл өкмөтү, Сабай айыл өкмөтү, Сарай айыл өкмөтү, Ак Таш айыл өкмөтү болуп, ал да Өзбекстанга кирип кетет. Ушу дагы бир канал курабыз деп, Сабай 2 деп. Андан тышкары Кадамжай районунун, ал азыр Баткен областуна кирет, анда Ош областуна кирчү эле, Бургунду массивге чейин каналды алып барабыз. Ошол жерде адыр жерлерге, таштак жерлерге сууну алып барып туруп, жер айдоого айландырабыз жана ал жерге 100 000 элди көчүрө аласыңар деп туруп, ошо Баткен, Лейли, Кадамжай, Кыргызстандын түштүгүнүн башка районунан, суу жок райондордон 100 000 адамды көчүрүп, ошол жерде чоң бир мындай айылдар курулуш керек эле. Анан ошондо Кемпир Абадка уруксат берип, Кемпир Абад 60-жылдары курулуп, анан ошол кезден бери Өзбекстанга карайт. Бүгүнкү күнү көп айтып атпайбы, Өзбекстанга кыргыздын Кемпир Абадын берип салдык деп. Мына ушу тарыхын угуп турсаңар, азыр кандай болгон экен. Мен бул жерде жеке кызыкчылыгым жок. Азыр булар көтөрүп атса, бул маселени мен ушу 94-жылы көтөргөнмүн. 95-жылы шайлоо бүтүп, Жогорку Кеңешке келип, биринчи сессия кетип атканымда, ушу чоң залга, жыйындар залына кетип атканда, мени Турдакун Усубалиев күтүп турган экен. Ошол айтып калды: балам, бул жака келчи дейт. Бардым. Барсам, эми эки маселе боюнча сага түшүндүрмө берип кетейин дейт. Биринчи дейт, атаң боюнча дейт, атаңды жакшы көрчү элем дейт, мен аны куунтук калганына эч мен тиешем жок дейт, башкалар куунтук калган дейт. Ал мейли дедим, ал жеке маселе. Экинчи маселе кайсы маселе боюнча десем, айтып калды: сен, балам дейт, үч жолу жазып жиберипсиң, ушу Турдакун Усубалиев Өзбекстанга Кемпир Абад, Совет Абад жана ушул жерлерди сатып берди деп туруп, мен сага түшүндүрүп коеюн дейт. Ал мезгилде дейт, мен Кыргызстандын жөнөкөй жетекчиси элем дейт, компартиянын биринчи катчысы дейт. Политбюрого мүчө эмес элем, даже кандидат эмес элем дейт. Ашраф Рашидов дейт, анда политбюронун кандидаттыгына, мүчөлүгүнө кандидат эле дейт. Эгерде ушу тарыхты билбегендерге айтып коюшум керек: СССРди башкарган анда Коммунисттик партия башкарчу эле, анын политбюросу бар эле. Политбюрого эң кыйындары, эң алдыңкыларын кошуп салган, ошолор башкарчу эле СССРди. Ошонун мүчөлүгүнө Шараф Рашидов, Өзбекстандын компартиянын жетекчиси, кандидат эле. Чын эле кыргызстандыкы аяка кандидат эмес эле. Ошон үчүн айтып калды: «Мен бийлигим жок эле, анан мен коркуп кеттим», — дейт. «Анан макулдугумду бердим», — дейт. Мына Алла турат, мына маал жамгыр жаап аткан күнү мен айтып атам, мына Алла өз үстүмдө турат. Айтып кетейин ушу сөздөрүнү. Айтып калды: «Ошондо, — дейт, — Шараф Рашидовго жок дей албадым», — дейт. «Мен айттым: „Турдакунова, — дедим, — мен шайланган жерден ушу Сусактагычтын мурдагы ээлеринин урпактары бар. Анан азыр Кемпирабадтын кесепетинен жерден суу тээп, ушу Өзгөн районунда, анын ичинде куршап, Кызыл Октябрь айылдарында жана Кара Сууда, мына Жаңы баштап ушул Сабай, Сарай айыл өкмөткө чейин жерден суу тээп, үйлөр кулап түшүп атат, сыз болуп атат, жолдор сазга айланган. Мына дренаждык система да жардам бере албай атат. Ушул боюнча элге барып, мен жолугушуу уюштуруп берейин, өзүңүз кечирим сурап, түшүндүрүп бериңиз», — десем, айтып калды: «Балам, мен элге барганды эмне кылайын, — дейт. — Эми ар бир адамдар болот, — дейт, — билесиң го, — дейт. — Анан элдин маанайы ушундай экен, — дейт. — Мени жаман көрүп атыптыр, мен барып эле коеюнчу деп калды. Өтүнүч сага, — дейт. — Өзүң эле барып, менден салам айтып, — дейт, — түшүндүрүп кой, — дейт. — Ошондо, — дейт, — Турдакун Усубалиев, — дейт, — мени айтып кой, — дейт, — колунан келбеген экен. Шараф Рашидов анда бийигирээк турган экен бийликтин тепкичинде, ошол үчүн ушундай болуп кетти деп түшүндүрүп кой», — дейт. Мен айттым: «Түшүндүрбөйм, — дедим. — Ушундай эле корксоңуз, — дедим, — өлтүрүп койсо да айтпайсызбы, жерди бербейм деп?» «Жок, айта албадым», — дейт. Мына эми ушул сөздөрүмөн кийин азыр мына өзүнөн башка эч кимди жакшы көрбөгөн депутат, оппозиция бар го, ошо айтып жүрбөйбү, «Турдакун Усубалиевдин китебин окубайсыңар» деп туруп. Турдакун Усубалиев ошол китепти, мен 95-жылы сүйлөшсөм, ошол кээ ушундай сөздөр болуп атат, мени күнөөлөп атат деп, 98-жылы китепти жазган. Анан өзүн актап жазган, аякта көп эле тарыхый чындык жок. Ошондуктан ал китебини документ кылып алыш туура эмес болуп калат. Анан ошол кезде ушул маселени көтөргөндө, Жогорку Кеңеште көтөргөм ушул маселени, бул 95, 96-жылдары. Ошондо азыркы мобул оппозициям деп жүргөн инсандар, ошондо депутат эле биринчи чакырылыштын, бири да мени колдогон жок. Баары эле «Турдакун Усубалиевичти сыйлайбыз, жакшы көрөбүз» деп. Кийин кыргыз эл баатыр берилгенде кол чаап куттуктагандар алар. А ошол мезгилде жаман көрүнбөйлү деп мени эч ким колдобогон жок. Ошол маселени мен жакшы билем. Мына ушу Кемпирабад сусактагычты ушундай кылып туруп Өзбекстан башкарышты баштаган. Бул сөздөрүмдү эл уккан. Ошол 95-жылы өзүм жазган Жогорку Кеңештин депутатынын статусу жөнүндө мыйзамга ылайыктуу ар айы төртүнчү жумасында келип туруп элге отчет берчүлүк, депутаттар эмне кылды, мына дагы кандай наказдар болот деп. Ошондо Кара Суунун бул жерде Жаңы Арык айыл өкмөтүнө, Кара Суунун Сабай айыл өкмөтүнө, Өзгөндүн болсо Кызыл Октябрь менен Куршап айыл өкмөттөрүнөн келип, ушу Турдакун Усубалиев менен жолукканымы, силердин наказыңарды аткарып айттым, талап кылдым, экөөбүз уруша кеттик деп, ошого чейин отчеттордун баарын берип кеткенмин. Ошол кездеги анда интернет жок эле, мамлекеттик өкмөттүн гезиттерине чыккан элек. Анда «Слово Кыргызстана» чыкчу эле, «Советский киргиз» деп аталчу эле, по моему. Интернет жок, ушу гезиттерге чыгып кеткен Турдакун Усубалиев экөөбүз айтышып урушкандарыбыз гезиттерге чейин чыгып кеткен. Но элге келип отчетун берген. Ушундай кылып териштирүү жүргүзүп атам, бирок мойнуна албай атат. Силерге саламынан башка эч нерсе жок, келгиси келбей атат, бирок маселени мен көтөрүп атам, Жогорку Кеңеште да өзүм да айтып атам деп туруп, отчетторду берип кеткем. Ушул жерде ошол мезгилдеги аксакалдар бар болсо же ошол мезгилде жаштар азыр орто муун болуп калды, алардын эсинде бар бул сөздөр. Мен жана айтып кеткендей, балалык кезим ушул жерде өткөн эле. Мына автобуска отуруп алып, Кара Суу шаарынан бул Кемпирабадка чейин келчү. Тополино деген айыл бар, ал да Өзбекстанга өтүп кеткен. Ошол айылга чейин автобустар келчү эле, Кемпирабадтын өзүгө чейин автобустар келчү эле. Анан жолдо, ошол Кемпирабад, Ош, Жалал Абадта кетип аткан жол, ошо эски жолдо төрт көчө бар эле. Ошол жерде Өзбекстандын ГАИси турат эле. Кааласа токтотот эле, кааласа өткөрөт эле. Ошол ГАИ анан уруксат бергенде биз бурулуп, автобустан түшүп, анан ушу суу сактагычта. Чабак атып, чөмүлүп, эс алып кетчү элек балдар. Чоң адамдар эс алчу эле, биз балдар, ошо өзүм айтып атам. Анан ушу Кыргызстанда суу сактагычтары көп. Ушу Кемпир-Абад суу сактагычыны бир жегине экинчи жегине өткөн ушул жалгыз Кемпир-Абад суу сактагыч. Ошондо Кудай сактаган, ушу балдардын жанында мактана коюп, бир жээктен экинчи жээкке сүзүп өткөнмүн. Кайра анан кичине эс алып туруп, бул жээгине өткөнмүн. Ошондон бери эсте калган. Башка суу сактагычтарда мындай кыла алган жокмун. Бул эми жакшы эскерүүлөр. Эми кайра тарыхка кайтып кетсек, мына Кыргыз Республикасы көз карандысыз болгонуна 31 жыл болду. Өзбекстан да көз карандысыз болгон. Бир жолу да Кыргызстан башкарган жок биякты. Ошондуктан азыркы мына сүйлөшүүлөр көп эле талкуу жүргүзүп атпайбы. Анан Ташиев менен Жапаров берип салды. Мен ала кошумачылык кылган жокмун. Мени билесиңер, мен Аллах Тааладан башка эч кимге кошумачылык кылбайм. Булар да азыр күнөөлөп атпайбы, Кемпир-Абадты берип салды деп. Ошо мен суроо берейин деп атам ошо азыркы оппозицияга же болбосо ошол атайын ушу түшүнбөгөн же болбосо түшүнгүсү келбегендерге: Кемпир-Абад качан Кыргызстанга карачу эле? Мен силерге тарыхын айттым. Усубалиев, кыргыз эл баатыры, өткөрүп салган Өзбекстанга. 60-жылдан бери эч качан бул жерлер Кыргызстанга карабаган. Мына мен жана Сабай каналдын жээгинде, Кемпир-Абадтан чыккан Сабай канал жээгинде айылда үйүм бар. Сабай өтөт жаныбызда, Кемпир-Абад суусу. Сууну алып, азыркы күнгө чейин чай кайнатып, тамак жасап ичебиз. Анан бирөө чөгүп кетсе, биз дайыма Өзбекстан бийлигине кайрылчу элек. Ушу Сабай каналда же Шархансай каналында бирөө кыргызстандыктар чөгүп кетсе, биз кайрылчу элек: «Сууну токтотуп тургулачы, биз ушу чөгүп кеткен адамдын денесин табайлы», — деп. Кыргызстандын территориясына же болбосо Өзбекстанды аралап, Өзбекстан ичине кирип, денесин таап чыкчу элек. Ошондо да биз Өзбекстандан мына уруксат сурайт элек: «Ачып бергиле, сууну жаап тургулачы, биз таап алайлы ушу денени», — деп туруп. Башка сөз менен айтканда, ушундай маселелерде да биз Өзбекстанга кайрылчу элек. А Сабай каналыны дайыма Өзбекстандын ирригациялык кызматтары келип, экскаватор менен тазалап кетет. Хоть Кыргызстан жеринде биз каналдар болсо, биз каналдар ошо өтөт, Өзбекстандын экскаваторлору, техникалары келип тазалап кетет аны. Башка сөз менен айтканда, ошолор тазалап турабыз деп милдеттенмени өзүнө алган. Мына дагы силерге бир далил. Анан суу турат, суунун астындагы жер дейт. Мына ошондо Усубалиев бербегенде, биз айтсак болот эле: «Болду, бул Кыргызстандыкы», — деп. Но Усубалиевден баштап өтүп кеткен жерлерди алар коркуп көтөрө албаган СССР мезгилинде. Азыр болсо Москва мындай ортомчу кыла алабыз дейт, кыла албайт. Ал документтер көрсөтө алат. Ошондо Москва күчтүү эле, ошондо алып алсак болот эле. Анда биздин жетекчилер Өзбекстан жетекчилеринен коркуп өткөрө албады же сатып жиберишкен, Кудай билет. Азыр эми гыйбат кылбайын. Мен өзүм андай ойлоп атам да, эмне үчүн ошондо ала албадык деп. Эми түштөн кийин, эки мамлекет көз карандысыз болгондон кийин, бул эски ишке айлангандан кийин, азыр миң сурасаң да, Өзбекстан баары суарып атат, бул жерди алып алган, муну бербейт эле. Кыргызстан бир күн эмес, бир саат бул жерлерди башкарган жок Кыргызстан, ошо 60-жылдан бери өтүп кеткен СССР учурунда. Эми ушу суунун асты жер жака өтөт дейт. Албетте, эми сууну бергенден кийин суунун астында жер да өтөт да. Аны эме, суунун астында биз эме, жер айдайбызбы же бирдеке отургузабызбы, эгебизби? Ошондуктан суу сактагычты алабыз дегенден кийин, анын ордуна жер беребиз дегенден кийин, мына ушул жерлерди мына түшүрөбүз дейт деңгээлине, ушу айланасы бошогон жерлер Кыргызстанга өтөт дейт. Мындан тышкары, анын ордуна башка райондордон жер кошулуп атат бизге. Эми бул жерде биз эгоист болушубуз керек эмес да. Ушу суу сактагычтын астындагы жер өзгө менен кара суунуку. Эми бизге эле ушундай бир ашыкча мындай жерлер келсин, анда мындай деп, башка райондорго биз мындай көңүл бурбасак болбойт. Ошол Ала Букада жер берилип атыптыр, Аравандан жер берилип атыптыр Кыргызстанга. Биз өзүбүздүн мекендештерибиз үчүн да бул жерде айтып сүйүнүшүбүз керек. Мына талаш тартыш жерлер келип чечилип атат биздин пайдабызга деп. Жана Үңкүр Тоо ошо Кыргызстанга өтүп атат. Ал башка район болсо да, бир Кыргызстандын жергеси да. Ошондуктан бул жерде, кымбаттуу мекендештерим, бул жерде тарыхты билип туруп, анан ушул жерде жашагандардан мындай сурасаңар, ал айтып беришет: Кыргызстан бир күн, бир саатта бул жерди, бул суу сактагычты башкарган жок деп. Анан дагы кыйынсып, биякта суу сактагычтын жанында биз митинг өткөзүп атабыз, чогултуп атабыз дегендер, мен айтат элем: мына суу сактагычтын ар жагында Өзбекстандын аскери турган жерге барып митинг өткөзбөйсүңөрбү? Аяка жок, коркосуңар өткөргөнү. А бул жерде эч ким жок, бош жерлер, ушул жактарга келип митинг өткөзүпсүңөр. Ушундай эле күчтүү болсоңор, ушундай эле коркпогон болсоңор, анда Өзбекстанга, Өзбекстан башкарган жерине өтүп, Кемпир-Абаддан ошол жерде митинг өткөзгүлө, бергиле бизге деп туруп. Бириңер да өтө албайсыңар ал жака. Ошентип, бул де факто СССР мезгилинен баштап Өзбекстанга карап калган. Ага күнөөлүү ошондо Кыргыз СССРдин жетекчилиги, Кыргыз СССРдин Коммунисттик партиянын жетекчилиги жана Жогорку Кеңештин ошол кездеги депутаттары. Азыркы бийлик болсо ошол каталарды оңдоп атат. Эгерде бул маселе чечилбесе, жок, мейли, азыр кайра кол койбойбуз, кол бербейбиз силерге деп туруп алсак, Өзбекстан баары бир бербейт, де факто аныкы. Ошол боюнча талаш тартыш маселе кала берет. Анан ушунча жыл турду, дагы ушул маселе тура берет чечилбеген. Өзбекстандыкы бул эсептеле берет ал. Дагы бир жагын айтпайын деп аткан элем, бирок айтканы мажбурмун, туугандар. Мына Эмомали Рахман деген ыймансыз коңшу өлкөнүн жетекчиси дайыма эле бизге кол салып атат. ШОСтун саммити болобу, ОДКБнын саммити болобу, ыйык Рамазан ай болобу же улуу жума күн болобу, баары Кыргызстанга кол салып атат. Согушканда да жөн эле мына жокелер менен эмес, тынч жашап аткан эл менен согушуп, канчасы кырылып кетти. Мейли, үйдү, өрттөнгөн үйдү кайра тургузуп койсо болот экен, а шейит кеткен адамдардын жанын кантип кайтарабыз? Акылдуу жетекчилер дайыма, ушул аскер башчылар да дайыма эки фронтко согушпайт, душмандын санын азайтып, бир фронтто согушат, ошондо ийгиликке ээ болот. Мына тарыхты карап көрсөңөр. А бизде болсо Тажикстан менен маселе чечилбесе, мамилелерибиз курчуп турса, анан дайыма согуш болуп турса чек арада, биз дагы Өзбекстан менен мамилени чечпейбиз, Өзбекстан менен талаш тартыш маселелер калсын деп туруп алсак, көкбеттикти кылып туруп, анда Кыргызстан алы жетеби эки фронтко? Өзбекстанда да чек ара маселе чечилбеген деп, Тажикстан менен да чек ара маселе чечилбеген деп туруп. Жок, ошентип мен айтып кетет элем: биз Өзбекстан менен чечип алып туруп маселени, баары бир ал эл бизге жакын, тили жакын, маданияты жакын, түстөрү да бизге жакын. Анан бул жерде биз күчтөрдү биригип алып туруп, Тажикстанга туруштук берип, Баткен, Лейлектин жерин бербейбиз, Чоң Алайдын жерин бербейбиз Ош областунан, бул биздин жерлер деп туруп, ушу күчүбүздү ошол жака топтобойлубу. Муну айтпайын деп атканым, анткени бизди дайыма ушу тажик тарапта угат, душман тарапта угат. Бирок айтканын аргасыз кылып атасыңар. Биякта акылдуу болойлу. Рас, бул жерде үч эсе жерлер бизге көп келип аткандан кийин Кыргызстанга, а бизде ойлонуп туруп, мейли, мына Үзөңгү куштап өтүп кетти Кытайга. Ошондо да мен жана 12 эле депутат каршы турганбыз, а 107 депутат Акаевди колдоп берген. Өтүп кетти Кытайга ошол жерлер, Казакстанга да өтүп кетти. Ошондо биз каршы турганбыз, но баары өтүп кетти. Эми ошол жака уруксат бергендер Кемпир-Абадты бекем кармап алышып атат, хотя бул Кемпир-Абад де факто давно Өзбекстандыкы, бизге эч качан карабайчу эле бул. Ошол эми айтат элем мен: акылдуу болойлу, келечекти ойлойлу, күчтү бириктирип алып туруп, Кыргызстандын Тажикстан тарабынан бир да сантиметрин бербей, күчтү ошол жака топтойлу. Анан коңшу түрк тилде сүйлөгөн мамлекеттер менен мамилени чың кылайлы. Келечегибиз баары бир. Мына Европада Евросоюз болуп биригип атат. Бир күнү бир болбосо, ушу түрк тилдүү элдерде Туран болобу жана башка кошун болобу, баарыбыз биригип туруп, бири бирибизге жардам берип, мыкты өнүккөн мамлекеттерден болобуз. Мени туура түшүнгүлө, дагы бир жолу айтып атам, мага бул жерде эч кандай жеке кызыкчылык жок. Мен болгон нерсени ушул жерде жашап өскөн, ушул сактагычты кичине кезимде сүзүп, ушул сууда чабак атып жүргөн адам катарында жана ушул маселени кийин депутат катарында изилдеген инсан катарында силерге айтып берип атам. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух.